Кантип кылдыңарбы? Жок. Мындайча айтканда, биринчи чу дегендеки биринчи статьянын ар бир пункту бирөөсү да аткарылган жок. Тескерисинче, мына Казакстандан алып келип атасыңар. Унду дагы алып келип атасыңар, макаронду да алып келип атасыңар, эми кефирди дагы алып келип атасыңар. Бизде акырындап акырындап казахификация башталып атат Кыргыз Республикасында. Себеп мына мыйзамдар эмне үчүн аткарылбайт? Александр Васильевич, эми мыкты сүйлөп, президенттин алдында жүргөндү үйрөнүп алдыңыз. А жана департаменттин директору болуп жүргөнүңүздө бир топ дурус элеңиз. Азыр эми сиз дагы кыпкызыл саясатчы болуп алдыңыз да. Ооруп калдыңар ушу министрлер, ушу президенттин алдына майда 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 шилтеп барып, жүгүрүп барып, ийиле калып, салам берип, Аскар Акаевич, келатып атабыз деген. Бул күндөр да өтөт. Анан эл эмнеңер менен эскерет, келечек көрсөтөт. Экинчи статьясында жазылып турат: Кыргыз Республикасынын айыл чарбасы менен экономикасынын башка тармактарынын ортосунда баа паритетин бирдей кармап турууну камсыз кылат. Камсыз кылдыңызбы? Жок. Мен мыйзамды гана айтып атам, урматтуу коллегалар. Мыйзамда.